Ассаламу алейкум, урматтуу Тез Кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Урматтуу мекендештер, бүгүн биз Москва шаарында метро Дубровка метросуна келдик. Бул жерде биздин мекендештерибиз исламский дүкөн ачыптыр. Сиз издегендин баары бар дейт бул жердечи. Сиздер Москва шаарында болуп, метро Дубровка жака, ушул жака келе турган болсоңуздар, экинчи выходдон чыгасыздар. Чыкканыңызда деле мына сол жак тарапты карасаңыздар, электроника деп турат. Ушунун ичине киресиздер дагы, экинчи этажга көтөрүлөсүздөр, мекендештер. Сиздер экрандан алыстабай, биз менен чогуу болуңуздар. Биз ошол жака барып, ал жакта эмнелер бар, ценалары канча, ошол боюнча сиздерге толук маалымат беребиз. Мына келесиздер, келгенде эле мына ичкериге кирет экенсиздер, мына эскалатор бар экен. Эскалатордон көтөрүлөсүздөр, мекендештер. Көтөрүлгөндө бир 20 метрдей барат экенсиздер да. Барганыңыздарда мусулманский дүкөн экен. Сиз дегендин баары бар дейт. Китептер бар, натуральный чөптөрдү, дары дармектер, ошого окшогон баардыгы бар дейт. Азыр буюрса ошол жака барып, сиздерге дагы толугураак чагылдырып, толугураак маалымат беребиз, мекендештер. Экрандан алыстабай, биз менен болуңуздар чогуу. Урматтуу мекендештер, мынакей келгениңиздер эле мына исламский дүкөн дейт, исламский магазин экен. 571 павильон окшойт. Мына азыр ичинде эмнелер бар, ошол боюнча сиздерге дагы көргөзүп беребиз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Эшикти жаап коелу, э? Эч ким кирбесин, мешать бербесин. Кош келдик, рахмат. Бир четтен баштайлы, биринчиден допулардан баштайлы. Бул жерде кепкалар, допулар бар экен, э? Баардыгы бар, ушу Кыргызстандан келген, өзүбүздүкү мына. Баардыгы Кыргызстандан келет. Таза кийизден жасалгандар. Баардыгы Кыргызстандан келет, э? Ооба. Размерлеринин баардык түрлөрү бар экен, э? Баардык түрлөрү бар. Чоң, кичине. Бул жакта Бул жака өтөйлү. Бул жакта ушундай калпактарыбыз бар. Өзүбүздүн национальный калпактарыбыз, кыргыздар. Калпактар да сатылат. Сатылат. Мындай банкаларда сатылат. Хижама банкалар. Хижама банкалар. Охо, баардык Баардыгы издегендин бар бизде. Издегендин баардыгы бар баардыгы экен бар. да, кыскасы Китептерибиз айтканда. бар, наборлорубуз бар, белектерибиз бар. Бир четтен баштайлы мына. Наборлор канчадан болот мына ушулар? Ушулар, Булар мындай бир аз азыраак наборлор экен, э? Ооба. Булар Жайнамаз бар экен, ичинде китеп бар китеп экен, таспи бар экен. Канча болуп калат булар? Булар 1000 рубльден өзү. 1000 рубльден. Арзаныраак кылып беребиз, 800-700гө түшүп беребиз. Тез кабардан келсе түшүрүп бересиздер, э, Түшүрүп иншалла. беребиз, иншалла. А бул наборлор канча? Булар бир аз көбүрөөк экен, замзам суулары менен бар экен. Булар 5000ден булар. Төрт жарым миңге түшүп беребиз. Машалла, сонун. Эми бул жака өтөйлү эми, э? Бул жакта сааттар да бар экен. Сааттар Сааттар. канчадан? Булар 8000ден, анын үстүнкүлөрү 5000ден. 5000ден, Бул э? саат, бул 5000 болсо. Ишканаларга, офистерге коюп койсоңуздар болот экен, сонун экен, э? Ооба. Эми бул жакта духилерге келдик эми, мистерге Ушундай келдик. Духилерибиз бар, Аравиядан келген шейх духи деп коет булар. Ароматтары аябай жакшы, Эң оригинал. кымбаты кайсы ошондо? Эң кымбаты мына ушулар, мына ушулар. Эң кымбат. Шейхтер экен да булар, э? Шейхтер, э. Жыты сонун, керемет экен эми. Булар канчадан болуп калат? 3000ден. 3000ден болуп калат, э? Сиздердин атыңыздардан Духилердин келсе, деле акция кылып түшүп беребиз. Машалла, алла ыраазы болсун. Духилердин деле түрлөрү бар да, туурабы? Түрлөрү бар, баардык түрү бар бизде. Издегенин баары бар. Бул жакта набор эң бомба набор экен бул, э? Ооба, бул 6000ден, түшүп Бул беребиз. 6000ден түшүп бересиздер, э? Ооба. Ичинде Жанагы курак атама белек, апам белек деген жазуулар барбы? Бар, Кээ бирлеринде? алар. Бар, э? Бар, э. Кана? Бар экен, бар экен, сонун экен. Мына ата энелерге, бир туугандарга, жакындарга белек кылсаңыздар болот экен, аябай сонун экен чындыгында. Бул жакка ушундай саламатсызбы? Ассаламу Сиз өзүңүз маалымат берсе, бул айымдарга тиешелүү гана. Айымдарга тиешелүү нерселер. Булар ошол биринчи очередь айымдар өздөрүн жакшы көрөт. Ошон үчүн уход за кожей аябай жакшы следовать этет, мындай көңүл буруп карашат. Особенно биздин кыргыз айымдар өздөрүн аябай жакшы сүйүп, караганды жакшы көрүшөт. Ошого бизде корейский косметикалар бар. Эң главный булардын составдары натуральный, потому что гусулга деле өтөт колдонсоңор. Халяльный продукциялар болуп эсептелет. Корейский косметикалардын көбүнчө ошол натуральный составдары болгон үчүн ошого көбүрөөк басым жасап, и натуральный нерселерден даярдалган үчүн алып келебиз. Эжелерге беттеги дактарды кетире турган, төрөттөн калган дактарды кетире турган, например, или боору ооруганда бетинен дак чыгып кетет, ошол дактарды кетире турган. Ушулар ушунда? Жок, могу кремдер ошол бетте дактарды, угрилерди, например, бойдок балдар, бойдок кыздар көбүнчө беттери угри чыгып кетет, ошолорго деле жакшы жардам берет. Кожаны обновление кылып, бетти аппак кылып, сонун тунук кылып коет. Ошондой эле бизде женский воспаленияларга деле өтө сонун дарыларыбыз бар, тампондорубуз бар, свечаларыбыз, ар кандай мындай. Главный, натуральный составдары, ден соолукка эч кандай зыяны жок, баардыгынын сертификаттары бар. Көбүнчө ошону сурашат, сертификаттарыңар барбы, тияк бияк деп. Ошол сертификаттары бар, баардыгы талапка жооп берген, дүйнөлүк талаптарга жооп берип, жооп берилген товарлар болуп. Бул товарлар Кыргызстандан келеби же Турциядан келеби? Бизде товарлар, например, Кыргызстандан келген товарлар. Ар өлкөдөн келет экен да. Ошондо ар өлкөдөн келет. Көбүнчө ушул Аравия, Египет, көбүнчө исламский, мындай мусульманский мамлекеттерден алдырганга аракет кылабыз. Жакшы, сонун экен анда. Ооба. Анан айта бериң, айта бериң. Еще бул жерде курт түшүрө турган дарылар бар. Азыркы кезде көбү ушулдан дагы көбү мындай жапа чегет да. Курттар негизи адам баласынын ичинде, организмде жашайт, баарыбызда эле болот. Көбүнчө семире албай жүргөндөр, аппетити буулуп, ар кандай кожаный заболеваниясы бар адамдарда, например, кечинде жатканда тишин кычыратып жатса, жаш балдарда деле аппетити постоянно слабый болуп, аппетити такыр болбой, тамак жебей, ынжыңдап, ошондой болуп жүргөн балдарда сөзсүз түрдө курт болот. Ошолорду тазалаганга аракет кылыңыздар жаш балдарга. Бул айымдар, мырзаларга деле кетеби? Ооба, айымдарга деле, мырзаларга деле, еще детский дагы болбой, жаш балдар дагы ичинде курттарды тазалаганга аябай жакшы жардам берет. Бул дарыбыз Бендекс деп аталат. Бунун Египет мамлекетинен чыгат. Курс лечения кылып, консультация берип, өзүнүн тартибинде жол көрсөтүп, айтып беребиз, кантип ичиш керек, эмне кылыш керек. Негизи ошого өзү, негизи адам баласы каждый 6 ай сайын организмди ушундай дары чөптөрдөн, токсин шлактар, дары чөптөрдү ичип, токсин шлактардан, ар кандай мындай инфекциялардан тазалап туруш керек, чтобы дайыма ден соолугу чың болуп, дайыма энергичный болуп жүрүш үчүн. Ошондой эле бизде аялдарды, эркектерди арыктата турган капсулалар бар. Булар дагы натуральный болуп эсептелет. Булардын дагы өзүнүн тартиби бар. Көбүнчө азыр мындай товарлар, ушундай нерселер көбөйүп кетти, бирок туура консультация алып ичкенге аракет кылыңыз. Булардын деле өзүнүн тартиби бар, жол жобосу бар, кантип ичиш керек, эмне кылыш керек. Кандай адамдар ичиш керек, кандай ичкенге болбойт? Ооба, давлениясы, например, давлениясы бар адамдарга, бөйрөгү, боору ооруган адамдарга, хронический оорулары бар адамдарга ушул похудение капсулалары такыр болбойт. Ошолорду карап, сураштырып алганына аракет кылыңыз. Өзүңүздөр эми алып атканда өзүңүздөр маалымат бересиздер да, туурабы? Ооба, өзүбүз маалымат кенен беребиз, сурайбыз. Давленияларын келгенде вестерге түшүрүп, давлениясын өлчөп, жакшылап карап туруп, анан беребиз. Болду. Анан ошондой эле бизде витаминдер бар. Витаминдер биздин организмибизде каждый раз болуп туруш керек, каждый мындай күнүмдүк турмушка керектүү болуп саналат витаминдер. Витаминдер, например, бул витаминибиз Турция мамлекетинен чыгат, балыктын майы болуп саналат. Бул балыктын майы организмге эмнелерге пайдалуу? Биринчи очередь көздүн көрүүсүнө жакшы жардам берет, памятти улучшать этет, памятти улучшать этип, жүрөктүн согушун жакшыртып берет, давленияны норма кылып кармап дагы берет. И суставтарга дагы, кимдин тизе, муун оорулары, бел, сөөк оорулары болсо, ошолорго деле питательный болуп саналат. Черный тмин. Черный тминди бул пайгамбарыбыз дагы, пайгамбарыбыз убагында эле колдонулуп келген. Черный бул зирени, кара зиренин майы деп коет. Кара зиренин майы өлүмдөн башка баардык нерселерге пайдалуу болуп саналат. Ошондой эле бизде деле бар бул черный кара зиренин майы капсуласы. Кааласаңыздар, моундай бутылкада, холодный отжим деп коет. Бунун да түрлөрү бар: королевский бар, эфиопический, королевский болуп экиге бөлүнөт. Булар дагы ушундай маслосы дагы бар, майы дагы бар. Бул дагы организмдин кандын айлануусун жакшыртып берет, сахарный диабетти түшүрөт. Кимдин, например, боор шамалдашы, бөйрөк шамалдашы болсо, ошолорго аябай жакшы жардам берет. Ичип турсаңыздар, иммунитетиңизди дагы көтөрүп, мындай өзүңүздөрдү дайым жакшы алып жүргөнү жакшы жардам берет. Андан сырткары бул жерде мужской немелер дагы бар экен да, мына шам, текери, медведь дегендер, э? Ооба, бизде ушундайлар бар. Булар кандай, оригиналбы ошондо? Оригинал, таза оригинал. Кыргызстандан келет, через Туркиядан да келет. 1,5 миңденби ошондо? 1,5 миңден. Бул ушу теке, бул баягы Москва шаарында суу өткөндөргө. Суу өткөндөргө, простатит оорусуна каршы аябай жардам берет, күч кубат да берет. Медведь менен теке экөө бирдей эле? Бирдей эле, бирдей эле. А мындай анан балалы боло албай жүргөндөргө бул, иншалла, 100% шыпа, Алладан жардам берет, себеп болгонго жардам берет. Бизде мындай почка оорусуна бар, нервтин, баягы нервный, нерв менен ооругандарга памятник бар, гаймориттики бар, баягы сейретин таштай албай жүргөндөргө да бар, мужской сила бар, баягы эмеси азайып кеткенде көбөйтүп берет. Мына көздүкү бар бизде, женский здоровье, бүт баары бар бизде. Мындай черный тмин бар, ушу пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху айткан черный тмин, ошо өлүмүнөн башкасына баарына шыпа деп айткан. Ошону бизде баардыгы ушу сатылат бизде, ошо издегендин баары бар бизде. Чындыгында баары бар экен. Жоолуктар да сатасыздарбы? Жоолуктар, жайнамаз, калпак, мындай немелер да бар экен да буларда. Ооба, бизде ушундай. Белди баягы түздөй турган немелер экен да бул, э? Ооба, ошо түздөй турган кассеттер бар ушундай бизде. Көрүп койсоң, мына булар канчадан? Булар 1000 рубльден, ушу түшүп беребиз. Издегендерден көп го ушундай. Анан жайнамаздардан көрсөтүп. Жайнамаз, ушундай жайнамаз келди, бул жаңы келди, бул аябай жакшы, удобно. Кожаный экен сырты, аябай сонун тигилиптир, керемет, сонун. Мындай кылсаң, жайнамаз экен. Жумаларга барганда, көчөдө калганда же таксиде иштегендерге жолдо эле сразу салып алып туруп окуй берет экенсиздер да, жакшы экен. Ооба, бутка да сызып өтпөйт. Калың экен. Аябай жакшы. Анан муну сыдырып туруп, баягы ичине бир нерсе салып алса да болот, кошелек сыяктуу. Кошелек кылып, э? Ооба. Пока эмнеге коюп турайлы. Белектер дагы бар экен, белектер тарттык, а? Белектер да кылып беребиз келсе. Шампундар бар экен, шампундардын түрлөрү бар экен. Түрлөрү бар бизде. Жоолуктардын түрлөрү. Чачы түшүрбөй турган. Бул эмне мынау? Бул массажный, ал массаж. А, массажный багындайбы? Жайнамаздар да бар. Электронный жайнамаздарыбыз да бар бизде. Китептер дагы бар экен. Китептер боюнча дагы маалымат берсеңиз. Бере бериңиз, өзүңүз бере бериңиз. Ушу китептерде бизде мындай ыйык Куран бар котормосу менен, мындай. Кыргызча котормосу менен. Кыргызча котормосу менен. Бул арабчасы, мына ыйык Куран котормосу менен бар бизде. Мынандай «Капаланба» деген китебибиз бар, пайгамбарыбыздын өмүр баяны бар, Кадича энебиз, орусча Кураныбыз бар, «Хадис жизнь» деген китебибиз бар, өзбекче бар, Айша энебиздин китептери бар. Кыскасы, китеп керек боло турган болсо, анда кайрылган болсо, таап берет экенсиздер да, аракет кылып берет. Ооба, таап беребиз. Анан андай дагы бул жерде жыттар бар экен, мистер бар экен, мистердин түрлөрү бар экен. Таспилер, таспилердин эле түрлөрү мынакей, көрдүңүздөр. Ошондой эле бизде азыр эң эле электронный таспилерибиз бар ушундай. Ушундай, э, заманбап, заманбап, э? Мынакей. Азыр заман өзгөрүлүп атат, бүт. Бул пролору же кандай, про макспу, кандай бөлүнөт да бул дагы? Бул ошол. Обычный окшойт бул, э? Обычный. Беркиси бар, мына оригиналдары деле бар. Булар дагы эки түргө бөлүнөт: бири телефонго да улап койсо болот, телефонго да уланат, и мондай электронный, как шакек катары деле колуңузга салып алып, мындай удобный. Сонун экен, э? Береке вообще сонун экен, э? Ооба, белектерге алып берсеңиздер. Канчадан булар? 1500 рубль. 1500дөн экен. Белектерге алып берсеңиздер болот. Пайгамбарыбыздын өмүр баяны бар экен мына бул жерде. Канчадан пайгамбарыбыздын өмүр баяны? 1300 рубль. 1300дөн, э? Ооба. Анан немелер дагы бар экен, э, бул жерде машинкалар бар экен, э, сакал ала турган, э? Ооба, эркек кишиге керектүү. Канчадан булар? 1500 рубльдан. 1500 рубльдан, э? Ооба. Базар ценасына, если тез кабардан келе турган болсо, сөзсүз түрдө скидка, хадияларды кылып беребиз. Өзү каждый жума күнү бизде өзүбүздө бар акциялар болуп турат постоянно. Атайын жуманын урматына скидка кылып, арзан кыласыздар көп нерселер, белек кылып. Белек кылып. Арзандатып, көбүрөөк белек алса, дагы арзандатып, э? Ошондой кылып беребиз. Кыскасы, мекендештер, бул жерде сиз издеген, биз издегендин баары бар экен. Шампунь аласызбы, жайнамазбы, белекпи, китеппи, жайнамазбы, баары бар экен. Кыскасы айтканда, келсеңиздер, өзүңүздөр дагы көрүп, көзүңүздөр менен алып кетсеңиздер болот экен. Эми баардыгын айтып, көргөзүп бүттүк. Эми кичине маалымат берели графиктер боюнча, доставкалар боюнча. Же кандай көрүп, интернеттен көрүп кандай алса болот, ошолор боюнча сиздер кичине маалымат берсеңиздер кошумча. Бизде Инстаграм баракчаларыбыз, Тиктокто, бүт соцсеттерде баардыгы бар, белгилеп өтөбүз. Байланышчу телефондор: 7967 067 85 81 номерлерине кайрылып, консультация алып, өзүңүзгө керектүү нерселерди алсаңыздар болот. Доставкаларыбыз Москва шаарында деле бар и башка чет жактарга деле чыгарып жеткирүү кызматтарыбыз бар. Биз уже 3 жылдан бери эле иштеп келебиз. Тааныган билгендер деле болсо, баарыңарга ассалам алейкум. Графигиңиздер кандай, без выходнойбу? Без выходной иштейбиз. Эртең менен саат 10до торговый центрибиз ачылат, магазинибиз саат 10дон баштап саат 8ге чейин сиздердин кызматыңызда. 8ге чейин экен да. Ооба. Россия боюнча доставкалар бар, салып жибересиздер почта аркылуу, э? Ооба. Почта аркылуу да бар. Товарларыңыздар оптовойбу же мындай эле сата бересиздерби, аралашпы же? Жок, оптом деле бар, розница деле бар. Анда сүйлөшсө болот анда, оптовой деле алып сатса болот да, башка туугандар кызыккандар болсо. Кызыккандар болсо, если башка жака деле, например, магазин ачып, мындай ниеттери болсо деле, кайрылсаңыздар болот. Жардам беребиз. Жардам беребиз, жол жоболорун көрсөтүп, жардам бергенге аракет кыламын. Ишиңиздер ийгилик анда, чоң рахмат. Урматтуу мекендештер, келиңиздер, өзүбүздүн кыргыз бир туугандарды ушундай колдоп жүрөйлү. Кайсыл жерде болсок дагы, өзүбүздүн кыргыз бир туугандардан алайлы. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кайсыл жерде болсоңуздар дагы, Алланын сактыгында, коргоонунда болуңуздар. Баарыңыздар ассалам алейкум.